дегендерди жоюш керек. Губернатордун бүгүн не кереги бар? Акимдерди бүгүн болбосо келечекте аларды да жоюш керек. Айыл өкмөт менен 453 айыл өкмөттү аны кыскартып 200'ün тегерени кылып премьер-министр алар менен түз иши сизге эмне кереги бар ортомчулардын? Ортомчулардын эмне кереги бар? Аларды лента кыркып, чоңдор тосуп жаткандан башка эмне иш кылат алар? Айыл өкмөттүн өзүнө